Алмаша Шен Шатамбаевдин тикелей көзөмөлү координациясы жана тапшырмасы боюнча Батукаевди мыйзамсыз бошотулушун уюштургандыгын коррупциялуучу менен жасалган жана мыйзамсыз сыйлык алынган деп ойлойбуз. Бул коомдо резонанс жараткан окуя. Бул боюнча жана ушул маселеге Атамбаевдин тиешеси бар деген укук коргоо органдарында далил барбы? В рамках расследования уголовного дела по незаконному освобождению криминального авторитета Азиза Батукаева службой финансовой разведки проведен анализ финансовой информации, результаты которого отправлены в Министерство внутренних дел Кыргызской Республики. Аталган факт боюнча Ички иштер министринин тергөө кызматында тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Иликтөө иштери азыр болот. Жок, экс-президент Атамбаевдин тиешеси бар дегенге негиздүү көрсөтмө барбы? Тергөө учурунда маалыматтар бар, ал боюнча тергөө иштери жүргүзүлүп жатат.